Мыктылар жеңишке жетип, биздин калыстарыбыз эч кандай бир тартпай, адилеттүүлүк менен жакшы калыстык кылып, кыскасы, Кыргызстандын намысын коргой турган чыгаан жигиттерди тандап алалы деген ниетти айтмакчымын да. Урматтуу калыстар, азыр Улук Нарымбекович айткандай, мынакей алдыбызда чоң сыноо күрөшү турат. Ошол сыноо күрөшүндө жакшы, мыкты балбандарды бир тандап берсеңер. Эмне дегенде, көчмөндөр, дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында ошо биздин балбандар Кыргызстандын да намысын коргош керек.